Жакында умрага барып келиптир да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ал умрату илал умрати каффаратун лима бейнахума". Умрадан экинчи умрага чейин ортодо болгон күнөөлөргө каффарат болот, бүт күнөөлөр жуулуп кетет деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ким умра кылса, мурун күнөөлөрү кечирилет экен да. Жакында умрага барыптыр. Харамда бир рекет окуган намаз 100 рекетке жүрсө, ушунча запас менен келип, түнү менен ибадат кылып, анан аманатты тапшырат киргенден кийин аманат тапшырыш, бул өтө чоң Аллах Таала берген рахмат. Биз ушундай деп билишибиз керек, туугандар. Бул жашоо сыноо, экзамен, имтихан. Баары бир өтүп кетебиз, бирок эң негизги маселе: кандай өтөбүз биз? Бул асандан эле өтүптүр, туура жүрөктөр кайгырат. Бирок биз билишибиз керек бир нерсени: Асан дамла биздин жакыныбыз экзаменден жакшы өтүп кетти деп билишибиз керек. Баарыбыз өтөбүз, бирок ушундай өтүштү Аллах Таала баарыбызга ушундай хуснул хатима менен жашап өтүп кетишти Аллах Таала. Ustozimiz Hasan domla ham oxiratga ketdi. Bugun mana janozasiga keldik. Haqqiga duo qilasizlar, inshaalloh. Qancha qancha ustozlarimiz haqni yetkazaman deb, qancha insonlar dinga xizmat qilib dunyodan o'tishyapti. Bugun mana ustozimiz ham oxiratga ketdi.